Жакшы адам өлгөндө жер менен асман ыйлайт дейт. Сен ушу жерде Алланын зикирин кылып жүргөн эле. Ошо асманга амалы, жакшы амалдары көтөрүлүп турган эле. Өлүп калды, эми ошо жакшы амал кылбай кыла турган киши жок. Алланын рахматы түшө турган. Бул каерге барса сажда кылат эле, каерге барса зикирин кылат эле. Ошон үчүн, иншалла, жакшы адам өлгөндө жер ыйлайт экен. Жакшы адам өлгөндө асман ыйлайт экен. Ал устазыбыз айтып берет эле, Молона Жамшид рахматулла алейх айтат эле, себеби ошол кайсы жерде жакшы амал кылса, Алланын тарабынан жакшы абал түшөт эле. Ошо жакшы абалы ошо жерге дагы насип болот эле дейт. Бул кайсы жерден жакшы амал кылса, жакшы амалдары асманга көтөрүлөт эле. Асмандын ошо бөлүкчөлөрүнө Алланын рахматы түшүп турат эле. Эми ошол амал көтөрүлбөй калды. Ошол амалдын үстүнөн жакшы абал түшпөй калды. Алланын рахматы түшпөй калды. Алланын мээрими, фазылы, карамы түшпөй калды. Ошондуктан булар ыйлап атышат дейт.